Азаттык радиосунун бир кызматкеринен коронавирус аныкталды. Бул тууралуу мекеменин жетекчиси Айзада Касымалиева кабарлады. Учурда илдет аныкталган кызматкер үйүндө дарыланууда. Абалы жакшы. Касымалиеванын маалыматына караганда кызматкерлердин баары ПЦР анализ тапшырышкан. Жыйынтыгы чыга элек. Буга чейин коомдук телерадио корпорациясынын бир кызматкеринен коронавирус аныкталганы кабарланган. Ош облусунун Карасуу райондук прокуратурасынын бир кызматкери менен шаар куруу жана архитектура башкармалыгынын дагы бир кызматкеринен коронавирус илдет аныкталды. Жеке булактар билдиргендей, эки ишкана тең карантинге жабылып, кызматкерлердин баары анализ тапшырып жатат. Райондук архитектура башкармалыгынын кызматкери Ош шаарына прокуратура кызматкери Бишкекке барып келгенден кийин илдет аныкталган. Башкы прокуратуранын басма сөз кызматы Карасуу райондук прокуратурасынын кызматкерлери карантинге чыгып, өздөрүн изоляцияда кармап жатканын тастыктады. Акыркы суткада COVID-19 илдетинин Ош шаарында 16, облуста 9 учурук катталды. Ал эми өлкө боюнча 163 адамдан аныкталды. Экс-премьер-министр Мухаметкалый Абылгазиевди узатып жатканда топтошуп түшкөн сүрөт үчүн өкмөт мүчөлөрү 140 000 сом айып төлөмөй болду. Бишкек шаардык санепид көзөмөл борбору атка минерлерди беткап режимин бузуп, аралыкты сактабаган үчүн ушинтип жазаланды. Өкмөттүн 28 мүчөсүнө айып салынган. Алардын катарында мурдагы өкмөт башчы Абылгазиев, азыркы премьер Боронов, вице-премьерлер да бар. Чогулуп түшкөн сүрөттү коомчулук катуу сынга алып, президент өкмөт мүчөлөрүн жазалоо керектигин айткан. Боронов болсо кечирим сурап, каплеттен тартылган сүрөт алардын 6 айлык эмгегине көлөкө түшүргөнүн айтып өкүнгөн. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 6500 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 142 учур катталган. Ал эми 73 бейтап илдеттен айыгып, ооруканадан чыгарылган. Өзбекстанда карантин 1 августка чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Кыргыз-Кытай чек арасындагы Эркештам өткөрүү пункту 25 июндан 28 июнга чейин убактылуу жабылат. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, бул күндөрү Кытайда Ажидара кайыктарынын фестивалі же күрүч майрамы белгиленет. Өткөрүү пунктундагы кыймыл 29 июндан баштап жандана турганы айтылды. Эске салсак, аталган пункт апрель айынын ортосуна жүк ташуу үчүн ачылган. Ага чейин Кыргызстан менен Кытайдын чек арасы коронавирус кооптуулугунан улам февраль айынан бери жабык турган. Корея, Япония жана Филиппиндеги Кыргызстандын 19 жараны Бишкекке алып келинди. Бул туурасында тышкы иштер министрлиги билдирди. Маалыматка караганда тышкы иштер министрликтин казак тарап менен макулдашып, Кореядан 4, Япониядан 6 жана Филиппинден 9 мекендешин үйүнө кайтып келүүсүнө көмөк көрсөткөн. Алар катардагы каттамдар менен Токио жана Манила шаарларынан Сеулга келишкен. Андан бери Казакстандын Air Astana авиакомпаниясынын чартердик учагына отуруп Алматыга келген. Мекендештерди ал жактан атайын транспорт менен Бишкекке алып келип, обсервацияга жаткырышкан. Финанс министри Бактыгүл Жээнбаева Бишкектен башка аймактардагы мугалимдердин баарына эмгек өргүү акылары толук төлөнгөнүн билдирди. Баш калада техникалык процедураларга байланыштуу азырынча толук бериле элек. Министр бюджеттен 744 миллион сом бөлүнгөнүн жакын арада төлөнөрүн айтты. Бирок маселе так качан чечилерин берилеген жок. Соңку күндөрү Бишкекте мектеп мугалимдери жайкы эмгек өргүү акысын ала албай жатканы тууралуу соц тармактарда жазылып, нааразылык айтылууда. Коронавирус пандемиясына байланыштуу Кыргызстанда бардык билим берүү мекемелери апрелден тартып онлайн окутуу ыкмасында иштеди. Пенсия жана жөлөк пулдар өз убагында жана толук кандуу каржыланууда жана жыл аягына чейин аны төлөө боюнча маселе жаралбайт. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында каржы министри Бактыгүл Жээнбаева билдирди. Анын айтымында өлкө боюнча мугалимдердин төлөмдөрү толук түрдө каржыланган. Бишкек шаары боюнча техникалык учурлар бар. Бюджетте 744 миллион сом каралган. Мэрия менен документтер түзүлгөндөн кийин ал каражаттарды төлөмдөр үчүн колдонууга болот. Өзгөчө кырдаал жана абал учурунда ишке тартылган күч түзүмдөрүнүн кызматкерлерине каралган төлөмдөр боюнча техникалык жана уюштуруучулук процедуралар болуп, тизмелер такталды. Учурда алар аяктап алуу үчүн каражаттар бюджетте каралган. Өкмөттүн тиешелүү буйругу чыккандан кийин ал каражаттар төлөнөт, деди ал.
Элчиликте тууганын иштейт деген алдамчылар тобу Москвада кыргызстандык жарандардан акча алууда. Мындай ортончулар боюнча иликтөө иштери башталды. Кыргызстандын Россиядагы элчилиги билдиргендей, чартердик каттамдын тизмесине киргизүүнү убадалагандар боюнча кайрылууларды атайын комиссия карап жатат. Бүгүнкү күндө системалык негизде алдамчылык фактылары ачыкка чыгып жатат. Элчиликте тууганын иштейт деп мекендештерибиздин ишеничине кирип, акчаларын алууда. Белгисиз жаран 3 кишиден 54 000 рубль алып койгон деп айтылат маалыматта. Мындан сырткары айрым активисттер жарандарды Кыргызстанга жөнөтүү үчүн диаспорага бөлүнгөн квоталарды колдонуп, ортомчулук кызмат жасагандыгы үчүн акча каражат алып жаткандыгы тууралуу арыздар түшүүдө. Баткен облусунун Каданча районунун үч коргон айылында адам уурдоого шектелип, 3 жаран кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз катчысы Дамира Юсупова билдирди. Тергөөнүн жүрүшүндө 43 жаштагы жаранды 3-4 бейтааныш адам телефон аркылуу чакырып, ээн талага алып барып, уурдукмок алып, 950 000 сом акча каражатын таппаса, өлтүрүп кете турган эскерткени белгилүү болгон. Факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине адам уурдоо боюнча катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Жабырлануучунун денесинен алган жаратын аныктоо үчүн тиешелүү соттук медициналык экспертиза алар дайындалган. Милиция кылмышка шектүү жарандарды Кызыл Кыяр шаарында кармаган. Аларды кадам жайга алып келип, убактылуу кармоо жайына киргизишкен. Учурда тергөө иштери жүрүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков мамлекеттик жана муниципалдык кызматтын кызматкерлерин кесиптик майрам менен куттуктады. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. Анда урматтуу мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, сиздерди кесиптик майрамыңыздар, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлеринин күнү менен чын дилимден куттуктайм. Сиздер мамлекеттик башкаруу системасынын өзгөлтүксүз иштөөсүн камсыз кылуу менен өлкөнүн экономикасын көтөрүүгө, социалдык чөйрөнү өнүктүрүүгө жана калк турмушун жакшыртууга зор салым кошуп келе жатасыздар. Сиздердин ар күнкү ишиңиздер элдин бийликке болгон ишенимине, өлкөнүн кең келечегине болгон элдин үмүтүнө түздөн-түз таасир этет. Өзгөчө кырдаалдын азыркыдай шартында бийликтин өкүлү катары сиздердин жогорку кесипкөйлүк сапаттары эле эмес, ишке болгон жоопкерчилик, элге аяр мамиле кылуу талап кылынат. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер коомчулукка өз ишине берилгендиктин жана жарандык жогорку жоопкерчиликтин үлгүсүн көрсөтүшү керек. Сиздерге чоң ден соолук, бакыт таалай жана ийгиликтерди каалайм. АКШнын президенти Дональд Трамп 2020 жылдын аягына чейин чет өлкөлүктөргө жумуш визасын берүүнү токтотуу боюнча буйрукка кол койду. Виза берүүгө апрелде эле чектөө киргизилген, анын мөөнөтү сентябрда аягына чыкмак. Эми ал жыл соңуна чейин узартылды. Буйрук жогорку технологиялар индустриясындагы адистерден тартып, сезон маалында иштей турган катардагы жумушчуларга чейин тиешелүү. Агуй коронавирус пандемиясынан улам экономикалык активдүүлүк токтогондуктан америкалыктарды иш менен камсыздоо максатында ушундай чечим кабылданганын билдирди. Аларда медицина кызматкерлери менен азык-түлүк өнөр жайында иштегендер үчүн виза алууда чектөө болбойт. Агуй мындай жол менен өлкөгө 500 миңдей чет өлкөлүктүн киришине бөгөт коюлат деп болжолдоодо. Буга чейин виза алууга үлгүргөндөр АКШга кире алат.